ушинтип өзүбүздүн башка турган балдарыбызды жогото берсек, анда Кыргызстан эртең ким сактайт? Буга чейин Жогорку Кеңештин депутаты Ахматбек Келдибековдун камалышына нааразычылык көрсөтүп митинг уюштургандарды сындап чыккан аксакалдар мындай нерселерди туура эмес экендигин билдирип өкмөткө кайрылуу жасашкан. Эми Келдибековдун тарапташтары бүгүн Ош шаарындагы АКПресстин жыйындар залында пресс-конференция өткөрүштү. Биз бир канча жолу өкмөткө Келдибековду үй камагына чыгарып берүүсүн суранып кайрылуу жасасак да, эч кандай жыйынтык чыкпай жатат дешет Келдибековдун коргоо комитетинин мүчөлөрү. Ушундай энелердин үнүн укпай, орозо тутканыбызга карабай, биздин ушинтип ыйлап боздоп жазган катыбызга ушунунга чейин жооп бербегенди биз өкмөткө дагы, президентке дагы, жанагы биздин укук коргоочу жаңы шайланган Аманбаев Бакытка дагы кайрылып жөнөткөнбүз. Бирок тилекке каршы кечээ күнү Аманбаев Бакыт келди, бирок ал дагы толук кандуу бизге эфирден жакшы жеткиликтүү канааттандырарлык жол ала албадык. Маалымат бергендер коомчулукка болуп жаткан окуялар массалык маалымат каражаттары аркылуу толук жетпей жатат дешип, мыйзамдуулук сакталбай жаткандыгын айтышты. Коюлган талаптар аткарылбай жаткандыктан бир күндөн кийин саясий ачарчылык жарыялай тургандыгын билдиришти. Сот жолуна тартылбай туруп, элдин мүнөзүн канааттандырбай, сыртка туруп эле сурай бербей, ушу кезге чейин чыгарбай, ошону кармап, эгерде ошол чындык болсо эмне үчүн Бишкектеги ошол эле статья менен кармалган Иса Өмүркуловду деле камап койгондан кийин сурашпайбы? Аны эмне үчүн ачыкка чыгарып коюп сурап атышат? А биздин бир гана талабыбыз азыр Ахматбекке койгон күнөөлөрү үйүнө чыгарып туруп сурай берсин. Буга чейинки биздин эч бир аткарган иштерибиз орундалбагандыктан биз эртеңки күндөн баштап, бүгүн эмес, эртеңки күндөн баштап саясий ачарчылык жарыялоого тура келип. Митинг учурунда акча таркатып жатканын көрсөткөн видеолор өздөрүнүкү. Болбосо акча таркатып жаткан кыздын өңүн көрсөтүп коет эле да деген аялдар милицияларды эл тарабынан орток мукка алынды деп айтылган сөздөр да чындыкка жатпаарын айтышат. Анан кител бар болсо керек. Ушуну кайталап ошо баклажкаларды көрсөтүп атты. Иргитилган, баклажка дайла жок. А бирок ошол ат менен келгендер, милицияларды уруп атканын бир жолу чагырыштырып турганын айтпайбы? 25 000 деген өздөрү жетпейт ошолорду жамылып туруп. Маалымат бергендердин айтымында 2-декабрь күнү болгон митингде жетекчи кылып шайлаган Улукбек Ормоновду дали болсо өкмөт башчысы кабыл ала элек экен. Ошондуктан саясий ачарчылык канчага уланат белгисиз. Өкмөт тарабынан оң жооп болгонго чейин уланта беребиз деген коргоо комитетинин мүчөлөрү эч кандай жылыш болбосо ак үйдүн алдында митинг уюштура тургандыгын билдиришти. Кенжебек Маматсадыкова, Тилек Адинабеков, Чагылган Продакшн студиясы Ош шаарынан.